Ассалому алейкум, жигиттер! Сиздер менен Ар Кыргыз. Бүгүн, буюрса, додолорду кантип жем берет экенин үйрөтөбүз. Додонун кормуна суу, анан кийин майда жем керек. Буну аласыздар, ичине суу куясыздар, бир аз, жарымына чейин. Анан кийин, жигиттер, колуңуздар менен аралаштырасыздар мынтип. Буюрса, жигиттер, додонун корму даяр болуп калды. Эми дегенде додолор өздөрү эле келип калат мына. Анан кийин буларга чачып беребиз. Арасынан кээ биркилери агрессивный бар, талашат азыр. Мына, кичинекей болгон додолор, чоңдор беришпейт, сатыш керек бальзамга. 3 икстар 20 бальзамга сатылат. Ошо, жигиттер, погода бизде Таласта бир аз туман болуп калды. Ошо менен ийгилик, жолугабыз арыкта.